Коебуз. 610. 610. 610 коёюн. Экөөнүбү? Экөөнү. Таксыр, мындай кылайык. 570 000 болор баасын коёюлу. Нексия подарка кылайлы. Орозонун күнүндө мына баягы арзаныраак издеп жүргөндөр болсо, баягы издеп жүргөндөр бар да эми. Сооп дагы болот, таксыр. Сиздин аркаңыздан мына 570ке эле коебуз болушу. Нексияны кошуп бересиз. Кандай болду? Реальный эле. Реал, барак. Баракабы? Туугандар, ассаламу алейкум. Мына уктуңуздар. RF3 Step, туугандар. 570 миңге коюлуп атат. Болор баасы 570ке ушуну алса дейт. Мына Нексияны подарка кылам дейт. Туугандар, акция мына. Кандай болду? Комментарий жазыңыздар, оюңуздарды жазыңыздар. Step RF3 2003, эки объемдо, автомат коробкада, достор. Мотору привозной басылган экен. Келгин. Бул, туугандар, негизи 550 миң деп өзү Step коюлган. Стептин өзүнүн болор баасы, өзүнүн баасы 550 миңде, 50 миң коюлган, мындан дагы эми түшүп берем деген эле. Азыр эми 570ке коюлуп атат. 570ти бересиздер. Степти дагы, Нексияны дагы алып кетиңиздер. Нексияны чыгарылган жылы 2007 15. 2007 15, бул өзү дагы 150 миң деп рекламага чыккан эле, достор. Рекламага чыккан 150 деп. Бирок өтө шанс. Ойлонушуңуздар, бир эки адам болуп туруп, топтоп туруп алып койсоңуздар дагы болот да. Так, Нексиянын бир газыны берейин. Салондорун тарт. Салондору жакшы, туугандар. Электро көтөргүчтөр, гидравлика бардыгы каралган. Бир газыны берейинчи эми, а? Түтөбөдүбү? Титан дискаларда, достор, баллондору дагы зимний экен. Эми бул Нексиянын кемчилик жерлерин айтайын десем, туугандар, мына кандай бампери менен, достор. Мына бампери менен мына эшиктеринде эми бир аз жасай турган жери бар экен. Лобойлору таза, достор. Эми Степ көтөйлү, келе. Экөөнүн тең документи, достор, так, сразу эртеге болсо, эртеге оформить этип берем дейт. Стептин мына баллондору жаңы. Төрт баллон жаңы. Мунун дагы эми кузовунда бар лак өчкөн жерлери. Мотору бирок привозной, моторлору, коробкасы жакшы, газыны түтөбөдүбү? Бул Стептин айыбы мына, достор. Мынаны салыш керек экен. Айнегин сындырып алыптыр, туугандар. Ушул айнек менен бир эки деталдын эми лак өчкөн жери бар. Мына электричество эшиктери дагы иштеп атат, достор. Семейный машина издегендерге бирок өтө вариант зор болду. Дареги Баткенде болот, достор. Бул салонго калабы? Калат. Калат дейт, туугандар. Салонго таштап кетип атат. Ушул жерден келиңиздер дагы жетишиңиздер мына. 570 миңге Степти алыңыздар, Нексия подарка кетти. Эртеге оформить этип берет. Мына ушул. Анан кандай баа коюлду, туугандар? Реальный эле комментарийге бир жазыңыздар. Кымбат болуп калдыбы же жакшы эле?